Качуу түшкөн. Бүгүн 25-май, акыркы коңгуроо күнү. Кимдир бирөө каникулга чыгып, эс алуу күндөрдү пландап жатса, кимдир бирөө мектеп курагын сагынып жаткандыр. Бүгүн биз шаар тургундары менен мектептеги алтын күндөрдү эске салабыз. Өзүмдүн классташтарым 60-, 59-жылкы, 1959-жылкы окуучулар болчубуз. Азыр 41 жыл болуп калды. Негизгиси, ошол өзүмдүн классташтарыма дагы салам айтам. Анан алар кандай, кайсы гана кесипте болбосун, баардык кесипти жакшылап аркалап жүрүшөт болуш керек, неберелүү болуш керек. Баарын куттуктайм ушул эртеңки 25-май күнү менен. Өмүр барына өмүр каалайм. Жакшынакай өмүр деген ырды айтып коеюн. Өмүр деген кыпкызыл гүл жайнаган, өмүр барда өкүнбөстөн ойноп күл, өмүр келет, кайрылбайт кайрадан деп. Жалпы кыргыз элин, андан биринчи кезекте өзүмдүн классташтарымды, Нарын районунун Дөбөлүү айылынын 71-жылкы бүтүрүүчүлөрүн 30 жылдыгы менен куттуктайм. Ошондой эле быйыл менин өзүмдүн кызым 11-классты бүтүп атат, бүтүрүүчү кызымды дагы куттуктайм, быйылкы бүтүрүүчүлөрдү дагы куттуктайм. Баардыгына келечегин кең болушун каалайм. Мен баардык мени окуткан мугалимдерге биринчиден ысык салам жана ошо мен өзүм классташтарыма, ошо болгон мугалимдерге самый ден соолук, аман эсен и классташтарыма да, сиздерге рахмат. Лермонтовдун Чадаевы болуш керек, Пушкиндин Онегини болуш керек. Онегин: «Я к вам пишу, чего же более, что могу я сказать, теперь я знаю вашу волю, вы любите другое», деп ушундай ырлар. А Пушкиндин дагы бир эки сабы бар: «Как грустно мне это явление, весна, весна, пора любви», деп. Мен Үсөнбаев Кадырбек Бешеевич, Ысык областында Жети Өгүз районуна караштуу Барсыкон айылында окуп, чоңоюп, ошол жактан учуп кеткенбиз. Барсыкон айылында мугалимдер абдан күчтүү, район боюнча күчтүү агайлар, эжейлер болчу. Ауыз Байзетова эжей бар эле, орус тилинде. Ошол эжейдин бир сабагынан «Белый парус» деген Лермонтовдун эмеси: «Белеет парус одинокий, белеет парус одинокий в небе тумане голубом, что он ищет в стране далеком, что он кинул край родной». Чаткал районунда Шековтар, шаар тибиндеги поселокто Владимир Ильич Ленин атындагы мектеп интернатын 1987-жылы аяктадык. 1987-жылы бүткөн бүтүрүүчүлөргө ушул эртеңки 25-май, акыркы коңгуроодун урматтын негизинде салам айтамын. Бар болушун, бакубат болушун. Анан Алыкул Осмоновдун жакшы ыры бар: «Узак, узак, узак болсун бул сапар, кайра, кайра жолугушчу жолдор бар», — дегендей. Ушул тирүүлүктө, мектебибизде, ойлойм, аманчылык болуп турса, дагы бир канча ирет жолугууга Кудайым бизге насип кылсын. У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь над дубетом. Днем и ночью кот ученый, все ходят по цепи кругом. Ош область, Өзгөн район, Мырзаке, Алтын Булак айылынын өкмөтүндө, ошол Алтын Булак айылында Адыбай Маматов орто мектебинде бүткөм. Классташтарыма салам жолдойм, иштерине ийгилик, кайырдуу болсун, аман болсун. Биринчи ирет азыркы бүтүп аткан жаш муунду, келечектин ээлерин ушул акыркы коңгуроосу менен куттуктайм. Келечекте жакшы балдардан, кыздардан болуп, Кыргызстандын эгемендүүлүгүн коргогон кыздардан, балдардан болушун. Мен өзүм болсо Нарын областы, Ак Талаа районунда Ломоносов деген мектептен 1968-жылы бүткөнмүн. Быйыл 50 жыл болот. Баарына чың ден соолук, иштеринде ийгилик, балдарынын, неберелеринин ызык чайын ичип, аман эсен жүрө берсин. Жай күнү салкын бак, жүрсө элек салкындап, кош жүрөк бир согуп, ойночулук күлсө элек. Канча жолу мушташтык биз кыз талашып, аттым ошол күн.